Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылында турабыз. Кызыл Аскерде мына балбандар чапкан бир жакшы тор ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Мына атты өзүңүздөр байкап көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Токтосун маалыматты берет, Токтосун балбан. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Ат сатууга коюлду буюрса. Ат сатууга коюлду. Бул эми аттын маалыматын жеткирсек, канча жаштагы ат болду? Аттын маалыматы өзүмдүн акамдын аты. Жашына келсек, жашы 6 жаш. 6 жаш, жашта жаш, күчүндө экен э жана. Туяктары таза, Туяктары таза. Кара туяк, кара жал нерсе экен. Эми аттын бою канча чыгып калат? Бою ушу 1,60 чамалап атабыз эми. 1,60тын тегереги, айланасы. Туяктары таза. Породасы кандай болду эми бул аттын? Породасы ушул өзүнүн эле карабайыр жылкы. Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы, өзүнүн мурундан бери өзү карап, өзү жүрүп чабып. Кол боло эле жүргөн атпы, жаныбар? Өзүнүн бийлери болду. Жуан жолпу келген нерсе экен. Аттын улагы, үйүрү кандай болду эми? Улагы, үйүрү эле, кудай кааласа, жооп ат. Улагы, үйүрүнө жооп. Жооп. Аттын кличкасы барбы? Эми муну өзүң чабасыңбы, кимдер чабат? Өзүм чабып жүргөм, укаларым чапкан. Улак ылгабайт экен да, демек, э? Улак адам ылгабайт. Кете берет. Кете берет. Торпок улак, теке улак, Кете берет. Аламан улак дегендей. Неге? Көкбөрүгө чабылдыбы, чабылбадыбы ат? Чабып жүргөн эми өзүбүздүн мына айыл. Аттын эми кичине зардаларын, мына тогуну көрсөтөбүз көрүүчүлөргө, кичине жеңилдигини. Мына атты көрүп турасыздар, туугандар, кичине кое бергенде кетип атат. Сен мындай кеңирээк жерге өтүп алат окшойсуң, арака. Ошол жактан бир кое берип койсоң, атты көрүп турасыздар, жеңил, желпиген. Кыска, кыска дагы. Ат эме деле окшойт, а? Жылоо менен эле, үн менен эле. Кличкасы барбы атта, жокпу кличка? Кличкасы эми ошо алган адам өзү коет да. Алган адам өзү коет. Тор ат эле. Турат. Такага жоош эле. Такага турушуна жоош. Тээп тиштеп адам ылгабайт. Иштеп адам ылгабайт. Жоош. Мына эмне, бир ак эмеси бар экен өзү, а бул? Туасабы же бир нерсе? Өзүнүн эмеси. Ушуну акча. Мына секин бастырчы, мындай чаткаяктарын да тартайлы. Мына көрүп турасыздар, туугандар, балбандар чапкан ат. Улак ылгабаган ат экен. Өзүңүздөр баа бериңиздер, байланышасыздар. Ушундай токтотчу эми. Эми аттын баасыны канча коесуң бул аттын? Баасы жеңил эле, ака, ушу пул зарыл болуп чыгарып атабыз. 3000 койдук, ака, баасы. 3000 доллар. Кудай кааласа, сүйлөшүүлөр болот буюрса. Сүйлөшүүлөр болот. Номерлериңи айтып өтсөң. 0505. +996 505 менен 09. 09. 21 54. 21. 54. 54, э? 54 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Кимге ат жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Атты мына чабандес палбан өзү көрсөтүп берип атат. Токо палбан да мына жакшы нокотто улактар чабып жүрөт. Мына күлүк ат экен, жаныбар. Саламатта калыңыздар.